Өлкөдөгү орчундуу окуялар жаңылыктардын кечки топтомунда студияда Алмагүлерке Байгызы саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү чагылыштан кыскача. Баткенде 2 жашар кыз эс учу жоголгончо сабалганына шектелип, анын өгөй атасы кармалды. Наристенин абалы оор. Медициналык калдыктарды таштандай ташып, полигонго ыргыткандар аныкталды. Ден соолугу үчүн тобокелге барган донорлор кадырланбайт, аларга болгону 100 сом гана каражат төлөнөт. Баткенде 2 жашар кыз эс учу жоголгончу сабалганына шектелип, анын өгөй атасы кармалды. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, наристе ооруканага 7 июнь күнү түшкөн. Саламаттык сактоо министрлиги учурда кыз жасалма дем алдыруу аппараттарына туташтырылып, комада жатканын маалымдады. Мээнин жабык жаракаты, мээнин чайкалышы деген диагноз коюлду. Абалы өтө оор деп бааланууда деп билдирди ведомство. Милиция кылмышка шектүү деп наристенин 40 жаштагы өгөй атасын кармады. Ал Бужум айылынын тургуну экени, убактылуу кармоочу жайга киргизилгени айтылды. Бишкектеги лабораториялардын биринен чыккан медициналык калдыктарды Бишкектеги полигонго ыргытып жүргөн ишкана аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, мындай жосонго лицензиясы жок иштеп жүргөн медициналык калдыктарды жок кылуучу жеке ишканалар барган. Катуу таштандыны ыргытымыш болуп, өзгөчө кооптуу калдыктарды Бишкек шаардык санитардык полигонго алып барып жүргөн ишкана аныкталды. Алар айлана чөйрөнү коргоо жөнүндө мыйзамды одоно бузушкан. Мындан тышкары үйлөрдүн арасында атайын нормаларды карманбай, медициналык калдыктарды сактап ташып жүрүшкөн деп жазылат маалыматта. Бул коркунучтуу оорулардын ВИЧ инфекциясы, вирустук гепатит жана башка тарап кетүү ыктымалдуулугун күчөтөрү белгиленген. Ишкана айлана чөйрөнү булгагандыгы үчүн акы төлөбөй бюджетке 37 миллион сомдон ашык зыян келтирген айтылды. Атайын кызмат бул мыйзамсыз ишке лабораториянын текшерүүлүгүн текшерип жатканы кошумчаланды. Кыргызстанда кан берген донорлордун пенсиясына каралган кошумча каражатты көбөйтүү сунушталууда. Мыйзам долбоору парламентте иштелип чыкты. Анткени донор болуп адамдарга өмүр тартуулап келгендердин пенсиясына болгону 100 сом гана төлөнүп келген. Бул сумма 27 жыл бою өзгөрүлгөн эмес, аны 1000 сомго көтөрүү сунушталууда. Өлкөдө ар кандай оорулар көбөйүп, кошумча кан куюуну талап кылган операциялардын саны өсүүдө. Мындан улам муктаждык күчөп, кан борборлорунда кырдаал курчуган. Анткени өз каалоосу менен кан тапшырган донорлор сейрек кездешет, басымдуусу туугандарына гана берүүгө макул болушат. Алардын катарында Максат Исамидин уулу да бир тууган эжесине донор болууда. Апачам, мен кичине кан керек болуп калды. Ошол кандын эмне экенин точно билбейм, эмнеси эле тромбоцит деген, ошол тромбоцитти бөлүп чыгарат экен аппарат. 30 жолу өз ыктыяры менен акысыз кан бергендерге Кыргыз Республикасынын ардактуу донору наамы берилет. Фарида Мойдунова да бул наамдын ээси. Кезегинде 25 жыл бою ош облустук кан борборуна кан тапшырып, көп адамга өмүр тартуулагандардын бири. Ал үчүн социалдык коргоодон ай сайын болгону 1000 сомдон гана бөлүнүп турарын айтат. Ал эми пенсиясына төлөм кошулбайт. Почетный донор Кыргызстана деген наамды алдым. Бул үчүн бизге 1000 сомдон соцзащитадан ай сайын берилет. Андан сырткары башка дагы льготалары бар экен, бирок аларды ала албадык. Кан тапшыруунун мен айтып кетет элем, кан тапшыруунун эч кандай зыяны жок. Ушул донорлор өз каалоолору менен келип, ушу оорул адамдарга жардам берели деп келип аткандан кийин мен ошо депутаттын оюна кошулат элем. Эгерде өкмөтүбүздө ошол каражат болсо, кошулганы оңго деп эсептейм. Өлкөдө Кыргыз Республикасынын ардактуу донору төш белгиси менен 1554 жаран сыйланган. Анын 810 пенсионер. Бирок алардын пенсиясына 27 жылдан бери болгону 100 сом өлчөмдө гана төлөм кошулган. Мындан улам кан берип, бирөөнүн ажалына арачы болгондор бааланбай келет. Бул багытта мыйзам долбоору иштелип чыгып, болгону 1000 сомго көтөрүү демилгеси айтылды. Бул үчүн республикалык казнадан 9 миллион 720 миң сом талап кылынат. Эсептик көрсөткүчтүн 100%нын өлчөмү 100 сомго барабар. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын ардактуу донору же СССРдин ардактуу донору төш белгиси менен сыйланган пенсионерлерге болгону 100 сом кошумча төлөм берилип жатканы өкүндүрөт.
Аларды биз уақыты келгенде чақырып тұрауыз. Ар бір чақырған сен алар расходы менен келет да. Ошоны дағы кебіркілер, қуалбаған ұшырлар бар. Ошол донорлардың біздің ел өзінде солғына сіңірген мейінеті, емгеге, адамгершілігі жоғыр баланса да өлемді. Сутка ойы қан беріледі. Сутка ойы. Анан қандың сақтау мөнеті 30 күнден 42 күнге чейін болады. Аны көп алып алған менен ошо сурок өтүп кетсе ал утилизацияга кетет да. Анан бизге эртең канча кан керек болуп калат, бир сүйүнү канча керек болуп калат, ошонун точный расчетин албастан биз баскармайбыз анычы. Кан тапшыруучу донордор кан ооруларына кылдат текшерилет. 100 адам кан тапшырса, алардын 30% жараксыз болуп чыгат. Ооруканаларда канга болгон муктаждык күч айрыкча сирек кездешүүчү тобуна. Плазманын 2 дозасы үчүн донорго болгону 500 сом гана төлөнөт. Деген менен бул сумага өз эрки менен келгендер жок эсе. Түшүндүрүштөрү сурануу менен тапшырталас. Бул суманы өтө аз деп эсептешет. Бирок чындыгында өтө аз. Азыркы күндө канчалык донорлор кан тапшырган сайын алар көп калориялуу күчтүү оокаттарды жеп, канын толуктап организм катташ керек да. Кайра-кайра кан тапшыра бергенде ушундай көбүрөөк акча алып жол буресине төлөнүш керек, нормальный обед кылып кетиш керек. Ушуларга бул белгиленген суммалар 97 жылдан бери ушундай. Бирок 97 жылкы менен азыркы сумманы салыштырып болбойт да. Өлкөдө кан даярдаган 7 кан борбору жана кошумча дарылоо мекемелеринин ичиндеги 39 кан бөлүмү иштейт. Кыргызстанда 3000ден ашуун донорлор бар. Алмагулерке багызы Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Жол кыймылы жөнүндө мыйзамга жана укук бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөр киргизилди. Тиешелүү мыйзамга президент Садыр Жапаров кол койду. Ал Жогорку Кеңеш тарабынан 24 апрелде кабыл алынган мыйзамга жеке мобилдүүлүк каражаты деген термин киргизилип, ага кыймылдаткыч бар транспорттор, электросамокаттар, гироскутерлер, монодөңгөлөктөр жана башка ушул сыяктуу каражаттар кирген. Бул каражаттарды башкаргандар жол эрежелерин бузса 1000 сом айып салынат. Абалында айдагандар 3000 сомго жазаланат. Белгилей кетсек, аталган мыйзам долбоорун депутат Марлен Маматалиев көчөдөн тынч баса албай калдык деп кайрылгандардын саны өсүп кеткени улам иштеп чыкканын айткан. Президент Садыр Жапаров нотариат жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизилген документке кол койду. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы кабарлады. Аталган мыйзам Жогорку Кеңеш тарабынан 25 апрелде кабыл алынган. Мыйзам жеке нотариалдык иш жүргүзүү укугуна лицензия берүүдө жана жокко чыгарууда гумандаштырууну ишке киргизүү максатында иштелип чыккан деп жазылган маалыматта. Ысык көлдөгү эс алуу жайларын чет элдиктерге менчикке берүүгө уруксат берген мыйзам долбоору 3-чү окууда кабыл алынды. Анын депутаттары Балбак Түлөбаев, Элмурза Сатыбалдиев жана Бактыбек Сыдыков демилгелеген. Эл өкүлдөрү жер кодексине ысык көл экологиялык экономикалык тутумун туруктуу өнүктүрүү жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүүнү сунушташууда. Ага ылайык министрлер кабинети тарабынан аныкталган тартипке чет өлкөлүктөргө рекреациялык объектилер жана туристтик инфраструктураларга ээлик кылуу укугу берилиши мүмкүн. Буга чейин депутаттар объектилерге эмнелер кирерине кызыгып, чет өлкөлүктөрдүн менчигине жер өтүп кетпейби деп кооптонушкан. Демилгечилер ден соолукту чыңдоочу туризм үчүн пайдаланылуучу конок үйлөр, коттедждик шаарчалар, эс алуу үйлөрү жана башка объектилер камтыларын, ал эми жер тилкеси буга кошулбай турганын билдиришкен. Жогорку кеңештин жыйынында жарнама жөнүндө мыйзам 3-чү окууда жактырылды. Ал көз ачыктардын, төлгөчүлөрдүн жана сыйкырчылардын кызматын жарнамалоого тыюу салат. Аталган мыйзам долбоорун социалдык саясат боюнча комитеттин төрайымы Венера Райымбачаева тааныштырды. Мыйзам долбоору жеке пайда көрүү максатында тегел же бул милдеттерди чечүүнү сунуш кылган кандайдыр бир магиялык же башка ишенимсиз ыкмалар боюнча кызмат көрсөтүп, жарандардын башын айландырууну жокко чыгаруу максатында иштелип чыккан. Шаардык кеңештин депутаттарын мөнөтүн узартып, саясий партия менен кошо талапкерлерди да тандоо сунушталууда. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүүнү 1-чү окууда жактырылды. Тиешелүү мыйзам долбоорун депутат Марлен Маматалиев демилгелеген. Документти иштеп чыгууга борбордук шайлоо комиссиясы, мамлекеттик органдардын, коомдук уюмдардын өкүлдөрү жана көз карандысыз эксперттер дагы катышкан. Кененирээк кийинки материалда.
Шардык кеңешке шайлоодо саясий партияга эле эмес, талапкерге дагы добуш берүү сунушталууда. Жогорку кеңештин тармактык комитети жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүүнү биринчи окууда жактырды. Документте шаардык кеңештин депутаттарынын ыйгарым укуктарын 4 жылдан 5 жылга чейин узартуу, шаардык кеңештерде шайлоо босогосун 7% 5% чейин кыскартуу каралган. 7% 5% түшүргөн бул жакшы эле. Себеби мен жана айткандай конкуренция көбүрөөк болот, көбүрөөк партия келет да, анан талаш тартыш болот. Талаш тартыш болгон жерде чындык жарылат. Анан экинчи дагы жанагы 5 жыл дегенде эле дурус эле. Ар 4 жылда алмаша бербей 5 жыл болсо депутаттагы парламент ичинде 5 жылдын ичинде өзүнүн ишмердүүлүгүн көрсөтөт, шаарга пайдасы тиет да. Анан 4 жылда кайра-кайра шайлоого болсо бул республика казынага эле зыян. Анан үчүнчү өзгөрүүсү бул жанагы партиянын ичинен дагы анан талапкерди тандоо дегени бул бир аз аша чыгып кетет. Себеби биздин элибиз шайлоо маданияты аз толук түптөлө элек да. Толук тандаганга биздин эл менин оюмча мындай көп ишенген болбойт. Ошон үчүн бул жерде бир аз этият кылып азырынча партияларга өш керек. Партиялар өзүн талапкерин өзү тандап, бул биринчиден өзү тандап өткөрөт, экинчиден партиянын өзүндө да жоопкерчилик болот да. Долбоордо пилоттук негизде электрондук добуш берүү механизмин киргизүү да бар. Ошондой эле партия алган мандаттарынын 30% кем эмеси көп добуш алган аялдардын ортосунда бөлүштүрүлөт. Документти иштеп чыгууга борбордук шайлоо комиссиясы, жогорку кеңештин депутаттары, мамлекеттик органдардын, коомдук уюмдардын өкүлдөрү жана көз карандысыз эксперттер катышты. Келди да, шайлоочучу келди. Мында чоң экран бар. Ушул экрандан партиялар турат. Мисалы партияны тандады. Партияны тандагандан кийин ошол жерде сүрөттөрү менен ар бир кандидаттын сүрөттөрү турат. Ошол сүрөттү басасың, кимди тандасаң. Тандагандан кийин анын ичинен бюллетень чыгат. Сиз айтканда бир текшерип коюш керек, туурабы, акыркы чечимиңди ооба деп баскандан кийин ошол бюллетень уже галочкасы менен, партияга коюлган галочкасы, анан кандидатка коюлган галочка менен бюллетень чыкса, анан ал алып барып туруп, анан кийин урнага салып коет элек да. Бул биз Кореяга барып келгенде буну сүйлөштүк. Кореецтер буга макул экен. Бизде азыр бир эле маселе калды, эгерде ошого каражат тапсак, анан ошондой системага өтсөк туура болот эле. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга киргизилүүчү өзгөртүүлөрдү конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитет карап чыгып, биринчи окууда жактырды. Анткени партия түзгөндө мурда азыр жанагы Мекимбек Акимович айткандай алдыга турабыз деген маселе преференциалдык система ал маселени чечти. Анткени мына биздин партияда мисалы Азамат Исраилов мисалы 42-нчи номер болчу. 7000ден ашык добуш алды дагы алдыга чыгып сурулуп келди. Ушундай болот экен да. Бул жагынан жанагы партия лидерлерине жеңил болуп калды. Кайсы добуш алсаң келесиң, албасаң мындай тарыныч жок дегендей да. Кошумчалай кетсек, мурдараак шайлоого байланыштуу парламентте дагы бир мыйзам долбоору каралып, ал четке кагылган. Анда шайлоодо үгүтчүлөрдүн санын кыскартып, 500ден ашырбоо сунушталган. Бирок талкуунун жүрүшүндө депутаттар бул демилгеге каршы чыгып, жыйынтыгында мыйзам долбоору четке кагылган. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, ОШТВ. Ош шаарында үй түбүндө салынган 4 балабакча ачылып, пайдаланууга берилди. Балабакчалар өкмөттүк акселераторлор программасынын негизинде ачылып, балдардын мектепке чейинки даярдыгын жакшыртуу жана өлкө аймагындагы балабакча тартыштыгын жоюуга багытталган. Мындан улам жаңы ачылган бакчалардын наристелерге түзүлгөн шарттары, окуу каналары жана тазалыгы шаар мэринин өкүлдөрү тарабынан текшерилип, тиешелүү багыттамалар көргөзүлдү. Ош шаарында дагы бир үй тибиндеги балдар бакча ачылды. Бакча 25 наристеге ылайыкталып, бүгүнкү күндө 16 бала тарбияланууда. Аталган бала бакчага келген бөбөктөргө кыргыз, орус жана англис тилинен сабактар өтүлүп, мектепке чейинки даярдык курсу чогуу окутулат. Учурда үй тибиндеги балдар бакчасын ачууда жеке ишкерлерге мамлекет тарабынан бир топ жеңилдиктер берилип, лицензия алуу жана салык маселесиндеги көйгөйлөр жакшыртылган. Лицензия жок, да, лицензия жок, налоговый жок, анан дагы немелерден
полный немедленно назад кладу, да, уж это меня разочаровал бедрем, денег было, че? Але мы были и тибиндеги балдар бахчасы мындан бир ай мурун 40 балага лайыктал вачылган учурда 3 тайпа менен 30га жакын бала тарбияланып билим алууда. Мында балдардын ой жүгүртүүсүн өстүрүүчү сабактар да өтүлүп, атайын балдар ойночу жаң аянча да каралган. Азыркы группада, азыркы биздин бала бакчада өз негизи 40 балага лайыкташтырганбыз. Азыр эми бала балдар азыраак бир аз, эми бир жарым ай болгон үчүн бизде 30 бала бар. 10-12 ашча бирок албайбыз дедик. 10-30 бала бар азыр 3 группада. Анын бизде 3 тил үйрөтүлөт: кыргыз тили, орус тили, англис тили үйрөтүлөт. Бир жумасына 3 жолу англис тили келет, бир жумасына 3 жолу орус тили келет. Өзү негизи кыргыз садик. Үй тибиндеги бала бакчалардын иштөө тартиби жеке менчик жана муниципалдык бакчалардан дээрлик айырмаланбайт. Анда мектепке чейинки даярдык иштери да бирдей тартипте жүрөт. Өлкө аймагында бала бакчалардын жетишсиздигинен улам өткөн жылы өкмөттүк акселераторлор программасы иштелип чыккан. Аталган программанын алкагында бала бакча ачууга 30 жаран арыз менен кайрылып, анын 15 каттоодон өткөн. Негизинен ушул мектепке чейинки билим берүү кызматтарын көрсөтүүдө тоскоолдуктарды жоюу максатында жалпы эле ушул бала бакчалардын жетишсиздик маселелерин жоюу максатында ушул өкмөттүк акселераторлор программасын аткаруу максатында Ош шаарында атайын жумушчу топ түзүлүп, жалпы Ош шаарынын элине түшүндүрүштөр жүргүзүлдү. Ушул жеңилдетилген түрдө үй шартында бала бакчаларды ачкыла депчи. Бүгүнкү күндө ушул жылдын башына чейин жүргүзүлгөн түшүндүрүштөрдүн жыйынтыгы боюнча жалпысынан 30дан ашуу арыздар түштү. Анын ичинен 15'i биздин салык кызматына каттоодон өттү. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп болдуңуздар, 12-нчи үй тибинде бала бакча ачылды. Белгилей кетсек, Ош шаары боюнча үй тибинде болгон 12 бала бакча болсо, бул санды ушул жылдын аягына чейин 35'ке жеткирүү пландалууда. Толубай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Ушул жана башка маалыматтар менен Ош ТВ телеканалынын социалдык баракчаларынан дагы таанышсаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом. Алдыда дүйнө жаңылыктары улантат.